Келечектин ашканасы менен тааныштырабыз. Адам баласы жумуштан кийин убактысын эс алуучу бөлмөдө жана ашканада өткөрүүнү көздөйт. Азыр деле ошондой. Бирок бул эки бөлмөнү кошуп коюу ыңгайлуулукту жаратат. Мындай бөлмөнү студия деп коет. Ашкана жана диванда отуруп эс алуучу бөлмө кошулган болот. Ашкана шкафтары билинбей жашыруун жайгаштырылат. Автоматтык башкаруунун жардамы менен кыймылга келип, керектүү учурда ашкана кызматын тартуулайт. Кереги жокто жөн гана кутуча катары интерьерди кооздоп турат. Англиялык жарманкеде окумуштуулар заманбап ашкана гарнитурун сунушташты. Сырты айнек жана таш аралашкан материалдан жасалып, толук бойдон электрондук негизде башкарылат. Мешти сенсордук түрдө оттун көлөмүн өзүңүз ылайыктап алсаңыз болот. Интернет аркылуу башкарылган ашканада түз эле ашкана сайттарына кирип, даамдардын рецептин алып, программага киргизип койсоңуз, ошол даам белгилүү убакытта дал өзүндөй болуп даяр болот. Бул ашканада өрт чыкпайт, ойлоп табуучулар кепилдик беришет. Себеби от жана суу өз ченеминен ашып кетсе, автоматтык түрдө өчүп калат. Келечектин ашканасынын башкы принциби ашкана буюмдары катылган болот. Ал эми түсү кара жана ак болушу мүмкүн.